Мен Бишкектеги шаардык муз аянтына атайын Асель Абдыгулова менен жолукканы келдим. Бул жакта балдар машыгып жатат, өзүңүздөр көргөндөй. Биз бүгүн хоккей тууралуу сөз кылабыз. Анткени Асель Абдыгулова Кыргызстандан Чикаго Иллинойс командасына өткөн биринчи кыргыз бала Асан Абдыгуловтун апасы. Асель, өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Саламатсызбы, рахмат. Асель Абдыгулова Кыргыз Республикасынын хоккей федерациясы боюнча вице-президент болуп иштейм. Асан кандайча хоккеист болуп калды? Ушу кичинекей кезинен баштап, 4 жаштан баштап сыналгыдан ушул хоккейин көрүп, папасы менен, атасы менен ошого кызыгып, биз интернеттен издеп, ушу кандай хоккей бизде барбы деп бизде билген эмес экенбиз да. Бар экен десек, жаштагы командалар бар экен, Кыргызстанда 55 командасы бар болчу анда. Ушу команданы көрүп, балабыз секцияга жазылып, ошондон бери 7 жыл болду. Хоккейде жүрөт. Мен билгенге караганда силер Санкт-Петербургда дагы бир 5-6 жылдай жашадыңар, ошол жактарда хоккей ойноп жүрдү да. Балам 6 жашында Асан Скастрельна деген Санкт-Петербург шаарында Скастрельна командасы Россияда эң биринчи позиция алган командалардын бири. Ошол командасынын биринчи составына 2010 жылы сыноодон өтүп номер биринчи болуп кирген командасына. 4 жыл машыкты, 4 сезон көптөгөн илдиктерге жетишти. Россия боюнча ошо 4 жолу эң мыкты чабуулчу болуп аталган. Асан өзү дагы азыр бул жерде машыгып жүрөт, биз аны чакырып, аны менен маек курабыз. Вау!